Экс-президенттің енесі Салика Даниярова қаза болды. 28 июнда экс-президент Роза Отынбаеваның енесі Салика Даниярова 95 жаш құрағында қаза тапты. Сөйек қою зыйнаты 30 июнда Аламүдөн районының Байтек айылында болады. Хабарды Роза Отынбаеваның демилгелері фондының маалымат қызматы таратты. Салика Даниярова 1925 жылы 1 январда Талас облысының Манас районындағы Кенеш айылында туылған. Мектепті бүткеннен кейін 1952 жылы Нарын шаарындағы педагогикалық оқу жайда башталғыч класстың мұғалімі адестігіне оқыған. Нарын шаарындағы Тоқтоғыл атындағы орта мектепте 10 жылға жақын мұғалім болып істеген. Андан кейін жолдошы Исақ Отынбаевтың жаңа қызмат орынға қотырылғандығына байланысты. Ош шаарындағы Терешкова атындағы мектепте мұғалімдік ішін ұлантқан. 1964 жылы Ош педагогикалық институтының биология факультетіне тапшырған. Жолдошы Борбор қалаға жаңа ішке қотырылғандығына байланысты. Мұғалімдік ішін 1967 жылы Фрунзе шаарындағы номер 1 спорттық мектеп-интернатында ұлантқан. 1975 жылы ушул мектеп-интернаттан пенсияға чыққан. Педагог Салика Даниярова узақ жылдарды қамтыған емгегін көптеген қоғамдық жана мамлекеттік ішкерлерді, белгілі спортшыларды оқытып, тәрбиялауға арнаған. Көп балалы үйбілінің енесі күйеуісімен 8 балаға өмір беріп, оқытып, тәрбиялады, ондоғын невере чөбөрөлү болды. 7 қыз 1 ұлдың енесі. Біздің емгек жамаатыбыз Роза Отынбаеваға жана анын жақындарына көңіл айтып, аза қайғысын тең бөлішөбіз. Асель Кадырбекова күчтүү бол. Орусиялык акын Асель Кадырбековага арнап ыр жазды. Орусиялык акын Максим Федин жол кырсыгына кабылган ырчы Асель Кадырбековага арнап Асель Кадырбекова күчтүү бол аттуу ыр жазды. Бул ырды Максим Федин өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жарыялады. Окуянын чоо жайы. Ырчы Асель Кадырбекова 26 июнда Бишкек шаарында жол кырсыгына кабылган. Эки унанын кагылышуусунан 3 адам жаракат алган. Кырсык көчөгө орнотулган видео байкоого жазылып калган. Травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна жеткирилген ырчы кайра жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Эс үчүн билбеген абалда. 29 июнга карата абалы өзгөрүүсүз бойдон калып жатат. Булак Суперкежи сайты. Зарыл Аликенов. Мотоев мага живой жолукса жакшы болмок. Нурлан Мотоев менен Зарылбек Аликеновтун көптөн берки тирешине күбө болуп келебиз. Керек болсо ал уруштун башында хейтерлер турат. Бири-бирине интернет аркылуу жооп беришип, кайым айтышып, бирде тынчый калышып, айтор окурмандарды зээриктешкен жок. Эки тарапка бирдей байланышып, жон терисин байкап көрдүк. Элдешип, агайыны болобу десек, жок. Рингке чыгып, күч сынашкандан кайра тарчуда эмес. Азыркы тапта эмне менен алексиз? Учурда тоодо машыгып жүргөн кезим, шайтан грушаларды ойлоп таптым. Ал мушташ учурунда шамдагайлыкка үйрөтө турган жакшы ыкма. Элдер муну эми патенттеп кой деп атышат. Социалдык тармакка көп сырларын ачкан жокмо? Калганын эл рингден көрүп алат. Ошондо сиз рингке ким менен чыкканга чамынып жатасыз. Өткөндө көрбөдүңөрбү? Нурлан Мотоев атырылып, улуу башы менен калбаса жуткурам деп айтты. Көрөрмандар мушташасыңбы дешти. Мушташка чыкса чыгып коём. Экөөбүз тең адамбыз дедим. Кийин иш мушташка жеткенде кой, шоу жагынан эле чыгалы, мушташпай эле коёлу деп жалдыраган сыяктуу айтты. Тынчып калсам кайра мушташам деп айтыптыр. Мен деле не подарокмун. Былчылдаша чабышкандан качпайм. Ортодон демөөрчүлөр 100 000 доллар коюп, мушташка чыгарабыз дешкен. Спорт ордосуна экөөбүздүн беттешти эл көргөнү келмек. Бирок карантинден улам ал да токтоп турат. Мен азыр Мотоев менен мушташканга дап даярмын. Кара күч жагынан өзүмө ишенем. Силер жөн эле элге эрмек болуп атасыңар негизи. Эми карабайсыңарбы? Менин образдарымды туурап чыгып ырдап атканын. Өткөндө буй-буй деген ырды аткарыптыр. Мен ал ырды эбак эле ырдап койгом. Экөөбүздүн аткарыбызды интернеттен добушка коюшуптур. 30 000 ашуун адам мага добуш берип мактап атат.
мен эмнени кылсам ошону туурап жасап атпайбы? Өз алдынча идея тап, фантазиясын иштетип изденбейби? Ырдаса илгерели ырдап чыкмакта, элдер деле айтып атат, сени туурап атат дешип. Чын эле ошондон кийин ырдагандарыбызды салыштырып көрсөм, кудум эле мени туурап атыптыр. Балким Мотоевдин өзү менен жүз көрүшүп сүйлөшсөңүз, жылдызыңыздар келишип калаттыр. Ал вариантты деле колдойм. Угушума караганда Чыпалак Баатырга чыкпайм деп атыптыр. Ушундан улам менден коркуп атат окшойт деп ойлоп калдым. Мага келип, ынтымакташалы деп живой жолукса деле жакшы болмок. Улууну урматтап, кичүүнү узаттаганды мен да билем. Бирок жок, мушташам десе анысына да макулмун. Эң негизгиси дух керек. Мен керек болсо Хабибти мушташка чакыргам. Анын жанында Нурлан Байке оюнчук болуп калат да. Маалымат булагы Азия Ньюс кезде. Алтынай Исаева. Маалыматты манипуляциялоо мыйзамынын максаты белгисиз. Медиа Полиси институтунун юристи Алтынай Исаева. Маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзамдын максаты белгисиз болуп жатканын жана ал конституцияга каршы келерин айтууда. Белгилүү болгондой жогорку кеңештин депутаты Гүлшат Асылбаева жана Айнура Усманова иштеп чыккан мыйзамда интернет колдонуучулардын сайттардын укуктары көрсөтүлгөн. Мыйзам бузулса жооптуу мекеме аларды сотко чейин эле блоктоп кое алат. Маалыматты манипуляциялоого багытталган мыйзамдын максаты кандай деп ойлойсуз? Чындыгында бул мыйзамдын максаты түшүнүксүз болуп жатат. Анткени долбоордун демилгечилери депутат Гүлшат Асылбаева менен Айнура Усманова да аны жакшы түшүндүрө алган жок. Депутаттар долбоор социалдык тармактагы сын пикирлерге багытталганын айтышса, бир туруп цензура менен күрөшүүгө арналарын, кайра фейк жаңылыктарга каршы жазылганын билдиришкен. Үч башка сөздү айтып, бир багытка токтоп алышкан жок. Демилгечилердин өздөрү жазган мыйзамдын максатын так айта албаганы долбоор тандалма түрүндө иштеп калбайбы деген кооптонууларды жаратууда. Тагыраагы фейк аккаунттарга эмес, тескерисинче социалдык тармактарда оюн эркин билдирген катардагы жарандарга каршы иштеп калышы ыктымал. Мындай ири мыйзамды чыгашасыз жүзөгө ашыруу мүмкүнбү? Бул демилгечилердин дагы бир ор койгон кемчилиги болууда. Алар мыйзамды ишке ашырууда каражат талап кылынбайт деп элдин башын айлантып келишет. Белгилүү болгондой долбоорду ишке ашыруу жоопкерчилиги Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин алдындагы маалымат жана коммуникация департаментине жүктөлгөн. Бүгүнкү күнү департаментте 11 киши эмгектенет. Эми ойлоп көрсөңүз, мындай штат менен социалдык тармакты интернетти кантип мониторинг жүргүзүүгө болот? 11 адам ушунчалык көлөмдөгү маалыматтын агымын көзөмөлдөй алабы? Депутаттар айтып жаткан жалган маалыматтар менен күрөшүүгө адамдык ресурстар, каражаттар, техникалык жабдыктар керек. Бюджеттин таңкыстыгын кризисти эске алганда мыйзам кантип ишке ашары түшүнүксүз. Кыргызстанда маалыматтын чын бышыгына сот гана чечим чыгарат. Депутаттар болсо муну департамент өз алдынча аныктай тургандай шарт түзүдү. Бул жерде Instagram, Facebook, WhatsApp жана Twitter сыяктуу тармактар туурасында сөз болууда. Департамент эч кандай тергөөнүн жыйынтыгысыз, соттун чечимисиз аккаунттарды блоктой алат. Бул сөз эркиндигин чектейт. Мыйзам Россиянын долбоорунан көчүрүлгөнү айтылууда. Сиздер муну текшере алдыңыздарбы? Демилгечилер Германия, Франция жана Улуубританиянын тажрыйбасын эске алдык деп айтышты. Бирок бизде сунушталып жаткан долбоор Россиянын мыйзамынын көчүрмөсү экени талашсыз. Мисалы, Германияда мындай мыйзамдын механизми таптакыр башка. Алар жоопкерчиликти социалдык тармактын колдонуучуларына жүктөбөйт. Өздөрүнө 7-8 тармакты аныктап алып, Instagram, Facebook, Twitter сыяктуу гиганттар менен түз сүйлөшүп, улут аралык, жыныс аралык кастыкты козутпоо багытында гана иш алып барышат. Франциядагы аныкталган маалыматтар менен күрөшөт. Улуубританияда болсо ушул сыяктуу мыйзам бар, бирок ал кабыл алына элек. Ушул тапта коомдук талкууга коюлуп, сын пикирлерге кабылып жаткан учуру. Фейк аккаунттарды көзөмөлдөө тескөө мүмкүнбү? Жок, бул мүмкүн эмес. Аны үчүн көптөгөн адамдык ресурс каражат керек. Фейктерди мыйзам менен жок кыла албайбыз. Биз коомго социалдык тармакта манипуляцияга жол ачкан такталбаган далилсиз маалыматтар бар деген түшүнүктү жеткиришибиз керек. Адамдардын медиа сабаттуулугун жогорулатуу маанилүү. Бул мамлекеттик деңгээлде жүрүшү шарт.
бийлик жарандардын медиа сабаттуулугу менен алектенгиси келбей, мыйзам чегинде өзүнүн оюна туура келбеген маалыматтарды чектегиси келет. Булак Азия Ньюс кесте.